Саламатсыздарбы, эфирде Нарын жаңалыктар маалымат программасынан дүйшөмбү күнкү чыгарылышы менен тааныштырып, студияда мен Жазгы Русубалиева бүгүнкү чыгарылышта. 4 жашар кызды издөөгө 169 жаран тартылууда. 11:50 издөө иштери башталган. Камсыздандырууга кайдыгер карабаңыз. Катуу болгон шамалдын кесепетинен Атбашы районунда чатыры талкаланган. Турак жайлардын канчасы камсыздандырылган? Чыгымдары 1,176,060 сом. Кыялды орундаткан социалдык жардам. Атбашыда быйыл 268 үй бүлө социалдык контракттын негизинде берилчү 100 миң сомдон алышат. Бул бир мындай демөөр болду го. Демөөр болду, жакшы буйурса. Эске салсак, 12 май күнү Нарын шаарынын Күнбатыш чөлкөмүндөгү Мазар Булак каймагында Гүлнур Эркинбай кызы эки кызы менен эс алууга барып, 4 жаштагы кызы Нарын дарыясынын жээгинен жоготуп алгандыгын айтып, жалпы элден жардам сурайт. Учурда издөөгө жалпы 169 жаран тартылды. Нарын шаардык жана Нарын райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнөн 45 куткаруучу, Актала райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнөн 10. Тогуз Туруу району боюнча өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнөн 5, Нарын облустук ички иштер бөлүмүнөн 70 кызматкер жана Нарын облустук бириктирилген ооруканасынан 10 кызматкер жана жергиликтүү тургундар тартылды. Нарын шаарынын интернат аймагынан Нарын дарыясынын нугу менен батышты көздөй, Актала районунан чыгышты көздөй издөө улантылмакчы. Ошондой эле Тогуз Туруу районунан агып өткөн Нарын дарыясынын жээктери да өзгөчө кырдаалдар бөлүмү тарабынан көзөмөлдөнөт. Издөө иштерине 2 дрон жана атайын техникалык каражаттар пайдаланылууда. Кечээ күнү 2024 жылдын 12 майында саат 11:30 чамасында Нарын шаарынын интернат аймагында Нарын сууга 4 жашар кыз түшүп кетти деген кабар түшкөн. Ошол кабар түшкөндөн кийин 11:50 издөө иштери башталган. Издөө иштерине Нарын шаары жана Нарын райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн өздүк курамы жана Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар башкармалыгынын өздүк курамы тартылган. Мындан сырткары ички иштер башкармалыгынан дагы кызматкерлер анан жергиликтүү элден дагы жарандар тартылып, кечээ 19:30 чейин издөө иштери жүргүзүлүп табылганы жыйынтыгын берген эмес. Биз кечээ күнү 12 майда Мазар Булак деген жерге эс алууга келгенбиз. Келип эле жайгашалы деп атканда эле 4 жашар кызымды жоготуп алдым. Бирок кызым сууга деле кеткендей болгон жок. Эч ким көргөн жок да сууга, өйдөлүш жака көтөрүлүп баратканынчы. Анан ошо сууга деле түшүп кеткен жокко деп ойлоп атам. Анан бул жерде бир машина турган болчу. Ошол машина может билбестен салып кеттиби. Ошо версияларыбыз да көп болуп атат негизи. Анан бардыгыңыздардан суранат элем, ошо кызымды табышканга жардам берип коюңуздар. Көрүп калсаңыздар, байланышып коюңуздар, сиздерден сураныйч. 10 май күнү катуу болгон шамалдын кесепетинен Атбашы району боюнча 46 турак жай жана бир катар социалдык имараттардын чатырын алып кетти. Жыйынтыгында шамалдын кесепетинен 1,176,000 сом зыян келтирилген. Мына ушул табигый кырсык катталган аймакта чатыры талкаланган турак жайлардын канчасы камсыздандырылып, аларга кандай жеңилдиктер каралган, ал туурасында кесиптешим Эсенбек Салбек уулу улантат. Ичинде сапаты боюнча жакшы го деп ойлоп атам да, анткени көбүнчө алып кеткен жерлерди карасак, мына могу азыркы заманбап чыккан шиферлер кетип атат окшойт. Өткөн аптада бул өткөн катуу шамалдан турак жайынын чатырынын бир бөлүгү жарактанчыйып калган Гаухар Мянакунова Атбаш айылынын тургуну. Айтымында ал турак жайын көп жылдардан бери камсыздандырып келген. Мындан улам ал табигый кырсыктын кесепетинен келип чыккан кырдаалга көп деле санар кылган жок. Себеби камсыздандыруу уюму жеринен иш жүргүзүп, бардык тийиштүү кагаздарын толтуруп, жакын арада чатырын жаңылоо боюнча кенемте төлөп берерин билдиришкен. Ич те оорутпай эле мындан кийин дагы төлөп жүрүш керек экен. Бизге жардамы тийбесе дагы биздей болгон жабыркаган адамдарга жардам тийиши мүмкүн экен сөзсүз. Сөзсүз ичибизди оорутпай жардам берип жүрөлү. Дагы бирөөнүн тамы өртөнөбү, бирдеме болобу, ошо биздин деле салган салымыбыз болсун, ошо жыл сайын 650-700 чукул акча төлөп турабыз. Анан
бизге болсо деле башка адамдарга жардам тийсин деп ойлойм да. Мен башыман өткөндөн кийин мындан кийин ойлоп атам, ошо элдерге деле айтып туруш керек экен. 2014 апрелде алганбыз. Алими турак жайын 2 ай мурун бүтүрүп, өз үйүндө жашоосун жаңадан эптеп баштаган жалгызбой Асель айымдын ичинен кан өтүүдө. Себеби ал 10 жылдап балдары менен батирлеп жүрүп, жаңы конуштагы бул үйдү насыяга бүтүргөн. Бирок жаңы гана киргендиктен кырсыкка чейин камсыздандыра элек экен. Мындалам жарактан чыккан чатырды кантип калыбына келтирем деген бушайманда. Марттын 24-түндө көчүп келгем. Ошонан байкы оргулдан айынан, шамалдын айынан ошо 10 күнү саат 12:30 чамасында кыршам кылтылдап отуруп эле анан жулунуп эле учуруп кетти. Мына ушул катуу шамалдын кесепетинен Атбаш району боюнча 46 турак жайдын чатыры жарактан чыккан. Тилекке каршы алардын басымдуу бөлүгү камсыздандырылган эмес. Чыгымдары 1,176,060 сом. Азыркы такталган маалыматтар боюнча жалпы 46 үй жабыркаган. Анын ичинен 12 үйдүн камсыздандыруу полиси бар, калган үйлөрдүкү 34 үйдүкү камсыздандыруу полиси жок экен да. Мына ушул камсыздандыруу полиси бар турак жайлардын ээлерине 50,000 сомго чейин кенемте төлөнүп берилет. Адистер билдиришкендей, полиси бар үй зыянга учураса ал жерде атайын комиссия өз ишин жүргүзүп, жарактан чыккан жери аныкталып, үй ээсинен арызы алынгандан соң каражат которулуп берилет экен. Эсенбек Сталбекулу, Бек Султан Жолдошбеков, жаңылыктар, Атбашы району. Мына ушул катталган катуу шамалдын кесепетинен Атбашы району боюнча 6 адам жабыркаса, анын 3 ооруканага жаткырылып, 3 амбулаттордук дарыланууга чакырылган. Бүгүнкү күндө ооруканадагы 3 бейтаптын абалы турукташып дарыланышууда. Алардын ичинен 1 бейтаптын абалы начар болгондуктан Бишкек шаарына которулган. 14 жаштагы кыз менен 1 жаш 6 айлык баланын акыбалы бүгүнкү күндө турукташып калды. Кудай буюрса, оң динамика берүүдө. Андан сырткары жана 69-жылкы Ачак айылында элин тургуну абалы өтө оор болуп, бул жактан жылыш болбогондуктан Бишкек шаарына улуттук госпиталга которулду. Кечээ күнү санавиация келип 3 дарыгер алып кетишти ошо коштоосу менен. Президент Садыр Жапаров бүгүн өлкөнүн акыйкатчысы Жамиля Жаманбаеваны кабыл алды. Мамлекет башчыга адам укуктарын коргоо боюнча акыйкатчы институтунун ишмердүүлүгү, ошондой эле мыйзамдарды жакшыртуу жана жарандардын укуктарынын сакталышын камсыздоо механизмдери боюнча чаралар тууралуу маалымат берилди. Жолугушуунун жүрүшүндө сот адилеттигине жетүүнү жакшыртуу, жарандардын юридикалык сабаттуулугун жана маалымдуулугун жогорулатуу, ошондой эле басмырлоого жана адам укуктарын бузууга каршы күрөшүү боюнча чараларды күчөтүү маселелери талкууланды. Жамиля Жаманбаева өткөн жылы акыйкатчы институтуна 11 миңден ашуун адам кайрылганын маалымдады. Ыкчам байланыш номери аркылуу юридикалык кеңеш алуу үчүн 4 миңге жакын жаран кайрылган. Адам укуктарын коргоого тиешелүү сунуштарды жана резолюцияларды кабыл алуу менен 100 ашык иш-чаралар өткөрүлдү. Садыр Жапаров адам укуктарын коргоо боюнча акыйкатчы институтунун ишмердүүлүгүн күчөтүү зарылдыгын айтып, аялдарга жана балдарга карата зомбулук факты ыкчам жооп кайтаруунун маанилүүлүгүн баса белгиледи. Мамлекет башчысы жарандардын укуктарын коргоодо, укук бузуулардын алдын алууда жана сот адилеттигинин жеткиликтүүлүгүн камсыз кылууда акыйкатчынын ролу конституциялык нормаларды жана адам укуктарын коргоонун эл аралык стандарттарын сактоонун кепилдигинин маанилүү элементи экенин белгиледи. Президент Садыр Жапаров акыйкатчы институтунун алдына коюлган милдеттерди аткарууда ишмердүүлүгүн күчөтүүгө ар тараптуу колдоо көрсөтүүгө даяр экенин билдирип, жарандардын укуктарын жана эркиндиктерин коргоо боюнча алдыңкы тажрыйбаларды алмашууда эл аралык кызматташтыкты чиндоонун маанилүүлүгүн белгиледи. Кылмыштуулукту алдын алуу эртеңки келечек. Прокуратура кызматкерлери өспүрүмдөр арасындагы кылмыштуулукту алдын алуу жана болтурбоо багытында түшүндүрүү иштерин жүргүзүшүүдө. Анткени 2021 жылдан бери жашы 14-төн улуу өспүрүмдөр мыйзам чегинде жоопко тартылат. Мындан улам өспүрүм курактагы балдарды ар кандай кылмыш иштеринен тосуу максатындагы иш-чарага биздин чыгармачыл топ да катышты. Сыймык Белеков 9-чу класстын окуучусу. Анын айтуусунда мектепте мурдагындай эрекетчилик деген маселе жок. Бардыгы ага энидей ынтымактуу. Буга чейин мындай нерселер көп болуп келгенин көрүшкөн. Кичүү балдарды коркутуп үркүтүп, же күч колдонуп акча талап кылуу деген нерселер жакшы жака алып барбасына күбө болушкан. Мындан улам мектептеги жалпы балдар өз ара чечишип, ынтымакты бекем сактоого сөз беришкен. Мурда негизи илгертеден эле эрекетчилик бар дешет, бирок азыркы учурда
рекетчилик токтогон, бул нерсе жок. Ар бир эле ини менен ага менен ини экөөнүн ортосунда жакшы карым катнаштар бар. Негизи болгон андай нерсе баарыбыз тең сүйлөшүп ошол нерсени чечүү алууга чечкенбиз да ошол нерсени. Өспүрүмдөр арасында кылмыштуулукту алдын алуу жана прокуратура органдары жазаган иштерин тааныштыруу максатында Нарын районунун прокуратурасы окуучулар менен жолугушууларды өткөрүшүдө. Жолугушууда Кыргыз Республикасынын прокуратура органдарынын 100 жылдык мааракесине байланыштуу жарандардын конституциялык укуктарын жана эркиндиктерин коргоодо прокуратуранын ролу жана орду аталышындагы интерактивдик лекциянын ичинен мектеп окуучуларына балдар арасындагы кылмыштуулуктун алдын алуу жөнүндө семинардык окутууларды өткөрүшүдө. Бул жолу Нарын районундагы Дөбөлү айылында мектеп окуучулары менен жолугушуу болуп лекциялар окулду. Сабак окуп, үйдө отуруп эмне керек? Синарика, манарика, ночной клубтар керемет. Анда мектеп окуучуларына Кыргыз Республикасынын укук бузуулар жөнүндө кодексинде жана Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинде көрсөтүлгөн жоосундарды кайсы түрүн боюнча 14 жаштан 18 жашка чейинки балдар жоопкерчиликке тартылары боюнча кеңири түшүндүрүлдү. 16 жашка чейинки курактагы балдардын укук бузуулардын белгисин камтыган жоосундарды жасоосуна алып келген ата-энелердин же аларды алмаштыруучу адамдардын балдарды тарбиялоо боюнча милдеттерин аткарбагандыгы боюнча ата-энелерине 1000 сом өлчөмүндө айып пул салууга алып келери түшүндүрүлдү. Мындан улам түшүндүрүү иштеринин жыйынтыгы менен өспүрүмдөр арасындагы кылмыштуулук азайганын айтышат прокуратура кызматкерлери. Жогорудагыдай түшүндүрүү иштери мектеп окуучулары үчүн өтө пайдалуу болду. Өспүрүмдөр мындай жоосунсуз жоруктарга каршы экенин билдирип, өздөрү даярдаган ЦНК чагылдырып беришти. Мындай терс сапаттардан арылуу жолдорун кээ бир сүрөт аркылуу берсе, дагы бири би аркылуу чагылдырып көпчүлүктүн назарын бурушту. Нарын районунун аймагында кылмыштуулуктун абалы биздики туруктуу. Өткөн жылы кылмыштуулук укуучулар катталса, суицидтер катталса, бүгүнкү күндө азыр жок. Бирок баягы балдардын жоопкерчилиги менен мыйзамда ушу ата-энелердин жоопкерчилиги каралган. Ушул жөнүндө да биз балдар арасында түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз. Ошоларды айтып кетүүдө туура деп эсептейбиз. Өспүрүмдөр арасындагы кылмыштуулукту алдын алуу жана болтурбоо багытындагы бул тарбиялык саат укук коргоо органдарынын жана окуучулардын жөө жүрүшү менен жыйынтыкталды. Прокуратура кызматынын 100 жылдыгынын алкагында уюштурулган бул саамалык дагы улантылып, өспүрүмдөргө түшүндүрүү иштери жүргүзүлмөкчү. Жипара Насырова, Нурсултан Болотбек уулу, Нарын жаңылыктары. Ат башыда быйыл 268 үй бүлө социалдык контракттын негизинде бериле турчу 100 000 сомдон алышат. Өткөн жылга салыштырмалуу бул каражатты алууну көздөгөндөрдүн саны көбөйгөн. Себеби буга чейин жүлөк пулдан баш тартып ишкерлик кылгандар жакшы киреше таап башкаларга үлгү боло алышты. Алардын көпчүлүгү чакан баштаган ишин кеңейтип жумуш орундарын түзүүгө дагы жетишүүдө. Атбашы айылынын тургуну Дамира Турдалиева 2 жыл мурда социалдык келишим аркылуу алган акчасына нан бышыруучу цех ачкан. Баштаган иши ойдогудай жүрүп 2 жылдын ичинде бир топ ийгиликтерге жетишти. Райондун базарынан нан саткан дүкөн ачып, тапкан кирешесине чоң үй курууну көздөп, учурда пайдубалын түптөп койгон. Айына 2 баласын алган жөлөк пулун 2 күндө таап жатканын айтып, ийгиликке жетүүгө мамлекет өбөлгө түздү дейт. Кичинекей балдардын пособиясынын баары отура бермекмин. Анан уже пенсиянын убагы келип калмак, анан андайын эчтеке кыла алмак эмесмин. Бул бир өзүмө бир неме болду го, бул бир мындай демөөр болду го, демөөр болду, жакшы буюрса. Эми ушуну алдың, алганда эми уят болбой, кичине жазаш керек болду, демөөр болду, соцконтракт жакшы эле болду. Дамира айым ат башыда тандырынан жапкандар аз болуп, ага суроо талап жогору болгондуктан аны дагы чыгара баштады. Мындан тышкары нандын түрүн жазап айылдарга таратууда башында жалгыз иштесе, иш арыбаган сайын 4 адамды жумушка алган. Өзүбүзгө жетет, мисалы үчүн мага демалыш күнү кандай болот? Түшкө чейин иштейм, түшкө чейин 1000 сом табам. Кээ бирөө кечке чейин иштеп деле таба албай атпайбы? Ар анда мага жакшы эле. Балдарым каралат, жумушум жүрүп атат. Там алдык биз азыр. Жашап аткан тамыбызды жолдошум экөөбүз. Жолдошум камыр жүрүүчү, аз мен болсо нан жапчумун. Ошо нандан эле тамдалганбыз. Ошон үчүн жетишкем да мындай дандырдым да жаман деп вообще айтпайм да.
Алеми ушул эле айылдын тургуну Айжан Бакытбек кызы дагы социалдык контракттан 100 000 сом алып, лагман камырын даярдоочу аппарат сатып алган. Айжандын колунан даярдалган уун азыгын айылдыктар жактырып, дүкөндөн күнүнкүсүн күнүнө калтырбай алып кетишет. Мурда бир күндө бир 20 килограмм чыгарсам, азыр 30-40 чейин чыгат бир күндө. Буларды магазиндерге тапшырам. Өзүбүздүн магазиндер бар базарда. Ошол базар ичиндеги барык магазиндерге тапшырам. Күнүнө тапшырам. Бир күндө азыр эми 1000 сом 1,5 миңге чейин барат. Азыркы учурда жакшы. Ат башы району боюнча социалдык контракттан акча алып, жөлөк пулдан баш тарткандардын саны жыл сайын өсүүдө. Долбоор башталганда 50 гана үй бүлө алса, өткөн жылы 145 үй бүлө иш баштаган. Быйыл болсо 268 үй бүлөгө пландаштырылып атат. Андан сырткары дүйнөлүк банк боюнча 50 адамга дагы пландаштырылып берилгени жатат. Былтыркы 145 адамдын үй бүлөнүн ичинен эң жакшы кирешеге чыгып, эң жакшы багытта алган үй бүлөлөр бул кондитердик багытта алгандар, мал чарбачылыктар, көбүнчөсү мал чарбачылык багытында алышкан 145 үй бүлөнүн ичинен. Андан сырткары мурдагы жылкы алгандан жыгач цех иштетүү үй бүлө бар. Ошолдун багыты аябай жакшы өнүгүп келген. Облус аймагы мал чарбачылыгына ылайыктуу болгондуктан мамлекет тарабынан берилген кайтарымсыз каражатка башында көпчүлүгү мал жандык алып келишсе, 2 жылдан бери киреше күндө түшүп турчу багыттарга жумшап жатышат, дейт адистер. Ал эми баштаган ишин ийгиликтүү алып кеткендер жашоо турмушун жакшыртып, башка жөлөк пулдун көзүн карап жашагандарга үлгү болушууда. Нурза Булаев, Бахтияр Сарысаров, Нарын жаңылыктары, Ат Башы району. Жашыл мурас улуттук компаниясын ишке ашыруу үчүн атайын эсеп ачылды. Ага жарандардан, юридикалык жактардан, мамлекеттик органдардан, коомдук уюмдардан өнүктүрүү боюнча өнүктөштөрдөн ыктыярдуу түшкөн каражаттары топтолот. Бул туурасында алдыдагы материалда кененирээк. Нарын облусу боюнча быйылкы жылы 313 миңден ашык бак тарактары олтургузулду. Алардын басымдуу бөлүгү ийине жалбырактуу, жазы жалбырактуу бак тарактар. Аларды олтургузууда муниципалдык мекеме, ишканалар, жеке жактар, токой чарба, жаратылыш парктын кызматкерлери активдүү катышкан. Жашыл мурас улуттук компаниясынын негизинде ишкерлерден биз ушул кайдыгер карабаган жаратылышты сүйгөн адамдардан суранып кетет элек. Биздин ушул Кыргыз Республикасынын экология жана техникалык көзөмөл министрлигинин счеттор ачылды. Бул счет эмнеге ачылды дегенде, себеби баягы элдер өзүнүн ар ким өздөрү тыйындарын ар кимге мындай берип, көптөрү баягы эме болуп атышат, каякка беребиз, кандай беребиз деген сыяктуу. Ошон үчүн баягы кайдыгер карап алган баардык жарандардан болобу, юридикалык жактардан, жеке жактардан болсун, баардык ошо адамдар, кызыккан адамдар, ушу жаратылышты сүйгөн адамдарды биз чакырып кетет элек ушул счеттого берсеңиздер болот. Ошондой эле Нарын шаардык мэриясы дагы жергиликтүү бюджеттен 500 000 сом бөлгөн. Андан сырткары коомдук уюмдар менен иштешип, ак пече суу алуу жайына 1800 бак олтургузулса, Нарын шаарынын туруктуулугун жогорулатуу программасы аркылуу 2100 тарак менен толукталган. Жалпысынан демөөрчүлөрдөн кайдыгер карабаган жарандардын жардамы аркылуу 5000 бак тарак олтургузулуп бүттү. Жергиликтүү бюджеттен 500 000 сом акча каражаты бөлүнгөн. Буга дагы 400 даана бак тарактын көчөтүлгөн. Буга 170 ашык ийне жалбырактуу бак тарактарын келип, калгандары мөмө жемиш жана жазы жалбырактуулар келди. Быйылкы жылга эң масштабтуу кылып Акималиев Нарын шаарында Акималиев атындагы парктын масштабтуу өспөй калган бак тарактарын тазалоо жана келген демөөрчүлөрдөн келген бак тарактарды масштабтуу ошол жака отургузуу иш чаралары жүргүзүлдү. Бүгүнкү күндө ошо кыйылган бак тарактардын ордуна толугу менен бүгүнкү күндө отургузуп бүткүлүп, арыктар чабылып, азыр суга түш иштери жүрүп атат. Андан сырткары жана мыйзамсыз басып алган жерлерди, мыйзамсыз тосуп алган жерлерге дагы атайын ошо сейил бактарды уюштуралы деп бүгүнкү күндө 3 жерде иш жүрүп атат. Алардын айланасын бүгүнкү күндө тосуу иштери жүргүзүлүп атат. Иштерин болсо ошо бак тарактарды отургузулуп, ирригациясын түздөп ушу аракеттер болуп атат да. Маалымат иретинде Жашыл мурас улуттук компаниясынын ишке ашырууга түшкөн донордук гранттык каражаттарды топтоого атайын эсеп жөнүндө маалымат Кыргыз Республикасынын финансы министрлигинин интернет баракчаларында жана сайтында жайгаштырылды. Жаратылыш ресурстарды экология жана техникалык көзөмөл министрлигинен жашыл мурасы үчүн 442 101 110
201-64-45 санду атайын есеп ачылды. Бұл есепке жаратылышқа қайдыгер қарабаған, ары бір жаран ықтиярду салым қошалат. Наргиза Жумаделқызы, Нұрсұлтан Болотбеков, Нарын жаңалықтар. Үстіміздегі жылдың май айының башынан тарта электроэнергияға болған төлемдің басы жоғарылады. Тағырағы жеке қардарлар бұға чейін пайдаланған 1 кВт электроэнергияға 1 сомдан төліп келсе, мұндан ары 1 сом 11 тиындан төлей баштайды. Әлеме халықтың айырылуы қатмарына жеңілдіктер қаралып, 50 тиындан 55 тиынға чейін жоғарылаған. Теман олай кестешіме Сенбек Сталбекұлының материалы. Пайдаланған электр энергияны дүкенден сатып алған товар қатары көріш керек деген Ишенбек Алжанбаев Қошқар район Қаратау айылының тұрғыны. Ал мындай принципті бекем қармауы менен энергияны да үнемді пайдалануыны адатқа айлантқан. Айтымда бұл әрекеттерімен ал үй бүлілік бюджетін қиылайды үнемді алады. Әмі мұндай түсініш керек та, келген свет мұны бір бұйым сатып алғандай көріш керек. Анан ошого аябай мындай мамиле кылыш керек да, өзүңдүн буюм сатып алгандан кийин өзүңдүн буюмду мындай ашык чыгымсыз колдонгонго аракет кылыш керек да. Бул товар сатып алган магазиндеги товардай көрүш керек дагы, анан ушунчалык экономдоп ушунчалык деген эме кылыш керек. Мына ушул кардарлар пайдаланган электр энергияга болгон төлөм май айынын башынан тарта 11 тыйынга кымбаттады. Тагырагы жеке кардарлар буга чейин пайдаланган 1 кВт электр энергияга 1 сомдон төлөп келсе, мындан ары 1 сом 11 тыйындан эсептеле баштайт. Бирок калктын аярлуу катмарларына жеңилдиктер мурункусундай эле калтырылган. Жылына бизде 3,5 миллиард кВт тарчтык менен келип турабыз да. Анан ошо сиздин сурооңуздарга жанагындай ушул негизинде бүгүнкү күндө ошо тарифтин жыл сайын баягы инфляциянын негизинде акырындык менен жогорулашына келип турат. Келип жетти. Ошондой эле бул бүгүнкү күндө эми баягы биздин кардарларыбыз да баягы түшүнүү менен кабыл алат болуш керек. Адистер электрге болгон баанын өсүшүн себеби тариф саясатынын орто нөөмөттүк стратегиясы негизинде болуп жатканы менен түшүндүрүшүүдө. Тагырагы буга чейинки баа өз наркынан 30 тыйынга арзан берилген. Мындан улам айрым жабдууларды кармоодо, аны оңдоп түзөөдө чыгымдарга дуушар болушууда. Бүгүнкү күндө ошо бизде калк категориясында анан калк эмес категориясында экиге бөлүнөт абоненттерибиз. Анан баягы калк категориясында баягы 1 майга ушул жылдын 1 майына чейин 1 сомдон болчу. Бүгүнкү күндө 10.18% негизинде 11 тыйын кошулуп 1 сом 11 тыйындан болду. Калк категориясында жеке кардарлар деп коебуз. Андан сырткары эле ошо эми эле өзүм айтып өткөндөй аз камсыз үй бүлөлөргө 16 жашка чейинки балдар бар аз камсыз үй бүлөлөргө булар ушул жылдын 1 майына чейин 50 тыйындан болчу. Ушул жогорулаган негизинде 55 тыйын болду бүгүнкү күндө. Биз билген маалыматтарга караганда учурдагы көтөрүлгөн 1 сом 11 тыйындык баа деле өз наркынан 19 тыйынга арзан экен. Ал эми ортодогу айырмачылык өлкө казынасынан каржыланып теңдештирилип жатыптыр. Эсенбек Сталбекулу, Бексултан Жолдошбеков, Нарын жаңылыктары. Кайың барбы кыргыз балта чаппаган, кыр жон барбы кыргыз кыргын таппаган. Көөдөн изген бул саптарда кыргыздын бүткүл турмушу жатат. Эңириде көз карансыздыкка умтулуу, тынч жашоодо эмгек алдыңкы өнөр билим аркылуу бийиктикке жетүү. Бабалардын көксөгөнү да, күрөшкөнү да ушул тилек үчүн. Кийинки муунда ушул жолду татыктуу улуунун аракетинде. Быйыл Каракыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгы белгиленет. Абдыкерим Сыдыков, Иманалы Айдарбеков, Жусуп Абдрахманов, Абдыкадыр Орозбеков, Ишеналы Арабаев, Касым Тыныстанов өңдүү мыкты уулдардын күчү менен Каракыргыз облусу түптөлүп калбаганда бүгүнкү Кыргыз Республикасы болбойт эле. Өткөндү эстеп, келечекти күтө билүүгө чакырган өлкө башчысы 100 жылдыкты эл ишенимин бекемдеп, жаркын келечекке үмүт арткан кадамдар ийгиликтер менен тосуунун аракетинде. We'll be right back.
Садыр Нургожочу өзүн командасы менен саясий бир эрикти көрсөттү десем жаңылышпайт болушум керек. Анткени ушу негизи жанагы көмүскө экономика, жемкорчулук, мамлекеттик тоноолор, тоногондор менен мындай ачык айкын аёосуз күрөшүүнү баштап ушундай бир жакшы бир алга умтулуулар болуп атат менин оюмча. Анан эми эл аралык аренада дагы Кыргызстан бир өзүнүн ордун таап, жакшы бир көрсөтүштөргө жетип, өзүнүн кадыр баркы бийиктеди. Мамлекеттердин ортосундагы чек арабыз бүгүнкү күндө такталды. Биздин бүгүнкү күндө куралдуу күчтөрдүн материалдык техникалык базасы чыңдалып атат. Республикалык бюджеттен аскердик техникалар алынып атат. Өнүгүүлөр, алга жылуулар, жаңылануулар мамлекеттин бардык тармагында башталды. Элдин өзүндө да ишеним ойгонуп, ар ким колунан келген ишин жоопкерчилик менен аткарууга белсенип, өгүз өлбөсүн арабасын басын стереотипи өзгөрүп, аракетчил маанай коомдо пайда болду. Көп жылдан бери токтоп калган Кытай, Кыргызстан, Өзбек темир жолу дагы бүгүнкү күндө жандандырып, курулуш иштери жүрүп атат. Бул дагы бир кийинкиге дагы келечекке чоң бир өнүгүүгө жол деп эсептейбиз. Кумтөр боюнча, кумтөр ушу толугу менен бүгүнкү күндө мамлекеттин көзөмөлүнө, мамлекеттин кароосуна өтүп, ушу бюджеттин экономикасынын өсүшүнө өбөлгө түзүлүп атат. Бюджетибиз дагы эле айтып атам, бюджетке салымдар көбөйүп, ошонун негизинде айлык акылар көбөйдү. Пенсия пособиялары мындай бир кыйла көбөйүп, элдин бир жашоо шартына дагы жакшынакай шарттар түзүлүп атат. Байкаларлык алга жылуулар, билим берүү, саламаттыкты сактоо, курулуш, айыл чарбасы, өндүрүштө, маданият тармагында, ошондой эле мамлекеттик кызмат чөйрөсүндө да бар. Мамлекеттик кызматкерлердин эмгек маянасы менен жоопкерчилиги дагы жогорулады. Тармакка электрондук документ жүгүртүү системасына окшогон талаптагыдай тартиптер, эрежелер, жаңылануулар кирди. Аттестациялоо тартибинин кирүүсү менен эле облус аймагында кызмат ордунун талабына жооп бере албаган мамлекеттик кызмат адамдарынын 57 бошоду. Кадрлар резерви тандалып, мурдагыдай каалагандар эми 6 депутатка жакса эле айыл өкмөт боло албай калды. Азыркы учурда мына Садыр Нургожоевичтин бийлиги келгенден кийин бизде кадр саясатында абдан чоң өзгөрүүлөр болду да. Бул эң негизгиси ушул кадрларды дайындоодо резерв системасы түзүлдү. Буга чейин конкурстук дайындоо аркылуу дайындалып келген болсо, кадрлардын резерви бул жетекчилерди, кадрларды, профессионалдарды кызмат ордуна дайындоого чоң өбөлгө түздү да. Азыркы учурда бизде муниципалдык резерв, регионалдык резерв деген резервтер иштешет. Ал жерде даяр-даяр кадрлар турат. Мисалы, муниципалдык резерв бул айыл өкмөт башчысы. Бизде облус боюнча 95 киши бул резервте турат. Аким эгерде айыл өкмөт башчысында вакансия болсо, ошол ордун ичинен профессионалдардын тандап туруп айыл өкмөт башчысын отургузат. Ал 95 киши ушул 300-400 берилген документтердин арасынан канча бир этаптардан тандалып, комиссиянын этабынан өтүп, атайын укук коргоо органдарынын текшерүү өрүлөрүнөн өтүп келип даяр турган кадрлар бизде турат азырчы. Өлкөдөгү жагымдуу өзгөрүүлөр Теңиртоо калкына алгачкылардан болуп сезилди. Анткени аймактык территориалдык реформа дал ушул нарындан башталды. Айыл аймактары ирилештирилип, жаңы 27 айыл өкмөт пайда болду. Аларга колдоо кылып президент ар бирине Нива үлгүсүндөгү унааларды жана эсептерине 10 миллион сомдон бөлдү. Муктаждыктарына жараша бири техникаларды алса, экинчилери ишканаларды ачышты. Буга чейин деле бул реформаны ишке ашыруу демилгеси көтөрүлүп келген, бирок бул жерде чечкиндүүлүк болгон эмес. Алтын мен калдаштын чечкиндүүлүгү менен бул реформа ишке ашып, республикада Нарын областынын өткөрүлгөн реформанын жыйынтыгы натыйжалуу болгондуктан башка республикаларга жайылтылды да. Ошондой эле Нарын облусуна 2023 жылы тартылган түз инвестициянын көлөмү 75 миллион долларды түздү. 713 токтомдун негизинде ар бир айыл өкмөттө муниципалдык ишканалар пайда болду. Мунун негизинде айыл аймактарда жайыт башкаруу, суу бөлүштүрүү өңдөө кызмат көрсөтүүлөр ирээтке салынып, тартипке келтирилди. Натыйжада салыктык эмес төлөмдөрдүн көлөмү дагы кыйла өстү.
жергілікті бюджетке иреттеліп, кириштеліп, мына буга чейин 24 эле миллион чогулуп келген болсо, 23 жылы 110 миллион, ушул 112 миллион ушул жайыт ирригациядан чогултулуп, жергілікті бюджеттер толукталды да. Бул да ушул облустук жетекчиликтин чоң мындай кадамга барган чечкиндүүлүгүнүн негизиндеги реформа болуп эсептелинет. Қарақырғыз автоном облысының түзілгендігінің 100 жылдығына қарата, өлкеде 100 ірі объектінің ашылышы күтілуді. Бұл мың деген жұмысшы орын, мың деген бақуат үйбілеулер, білім алуға, ар кім өзін еркін өстіруге мүмкіншіліктер пайда болған байгершіліктен қабар береді. Бабалар басқан барқту жол ұшындайша улануда. Лариса Қалдыбаева, Шамен Болотбеков, Нарын жаңылықтары. Ушул менен Нарын жаңылыктар маалымат программасынын кезектеги чыгарылышы соңуна чыгат. Талими алдыда эртеңки күнгө күтүлгөн аба ырайынын божомолу. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта калыңыздар.